Колуңузду салыңызчы, колуңузду салыңызчы, эңкейиңизчи, эңкейиңиз канча? Джунгли болуп калыптыр. Машина баары сизде го. Каякта мынча дүнүйө? Везде мусор, бул жерде мусор, тиягында мусор. Сен кала бер. Эмне үчүн мындан чоң үйлөрдү бузуп атасыңар, муну бузбай атасыңар? Бар мыйзам баарыбызга бирдей да. Эмне үчүн прокурорский работник болсо, эмне болуптур? Өзү да прокурорский работник болсо. Жок, уялбайсыңарбы дейм. Кичине бир уят деген болуш керек, бет деген болуш керек. Эмне үчүн чыгып карабайсыңар? Могу дагы айткыла. Кара, бул вообще эле Виталий живет. Ушул эмегече. Биздики бош. А, балды. Всё. Биздики бош, биз чыкпайбыз, мен билем. Сиз вообще, силердин отхоз кереги жок ишкана экенсиңер да. Жок, кана тазалаганыңар? Жок дегенде бактарды кыйып, тазалап, 4 метрде уруксат алган дейт сенден. Ошондойбу? Эч кимге уруксат берген эмеспиз. Өзүнүн акчасы кетип, бели ооруганда монтип карабайт болчу да. За копейки приватизировал, за одного тыйына. Теперь мына өзүнө жок же элге жок. Мэрияга садик жетишсиз, поликлиника жетишсиз, жанагы инвалид балдарга реабилитационный центр жетишсиз. Кара, мону ошол боюнча даже тийилген жок да, карасаң. Мону ал деген. Макулду, могулар полный алып тазалап, кара. Мына 15 күн болду, эчтеме жумуш жасабаптыр. Ошол бойдон турат. Мону талкалап койгон бойдон турат, карасаң. Мына могу жерде ошол бойдон турат, ошо айткан бойдон мынакей. Бүгүн 15 күн болду. Замирбек Башевич. Мына кара, 15 күндөн бери могу турат. Эч нерсе кыймылдабапты, кара. Билбейм мен сени, эмне үчүн мындай кылып атасың? Кара, могу ошол бойдон турат, мына эч нерсе кыймылдабаптыр. Эч нерсе, палец да палец не ударило. Мына карасаң. Мына кара. Кара, кара, эч нерсе жасалган, 15 күн болду. Ну чё, показуха мынаны бузуп койдуң, болду. Кана эме этип бер. Сен качып келбей койдуң, Дастан. Духу не хватает у тебя. Өзүң туруп буздурасың, түшүндүңбү? Бүгүн буздуруп, полный заборон до конца буздуруп, водоохранный зонасын тазалайсың. Нет, заявление на стол. Кара, малай, кара, эч нерсе ошол бойдон турат, мына кара, бүгүн полный бузуп аласың, ыраазы алып бересиң техниканы, түшүндүңбү? Полный тазалап, водоохранный зонаны тазалайсыңар. Мына кара, ошол бойдон турат, мына бузуп албайсыңарбы? Бүгүн күчтүүсү жака таштайлы. Везде мусор, бул жерде мусор, тиягында мусор. Сен кала бер. Мына кара, эч нерсе кылган жоксуң. Показуха кылып койду, болду, ошол бойдон калды, мына кара, сайдын боюнда, мына карасаң, каналдын боюнда. Мына кара. Мына каналдын боюнда, мына кара. Мына карачы, полный антисанитария. Кара. Жумамеден суунун үстүндө турат. Сен уруксат бергенсиңби? Видишь? Кара. Суунун үстүнө куруп койгон. Могулар эмне турат? Эме, Дастан, бузбапсың го буларды. Я, могуларды. Я. Кара, мыналар ошол бойдо турат. Бири да кыймылдабаптыр го. Мен уруксатты давно бергенмин силергечи. Бир ай болду. Кара, мына ошол бойдо турат. Эч мына каналдын боюнда турат. Водоохранный зона, предписание бердик. Эмне үчүн аткарбай атасыңар? Мына каналдын бойлорун карачы, эме бир сыйра формовка кылып тазалаш керек экенбиз да. Эме, Сомбек Калматович, көрдүңбү, кара? Мына кара, мына суунун үстүндө турат могуларчы, көрдүңбү? Могу жана баня. Ооба, могу бир сыйра формовка кылла, көрүнөт. Макулбу? Мына карачы, мына суунун үстүндө турат. Мына. Могу суунун үстү, карачы. Мына. Эме, Замирбек Башевич, могуну сындырсаң, мына суунун үстүндө турат, көрдүңбү? Мына кара. Тетиги да суунун үстүндө турат, кара. Тети суу эмне кылып суу, крышадан суу агып атат. Мына карачы, Канай менен чакыр. Мирланды чакыр. Дастанды чакыр. Мына карачы, мына полный суунун үстүндө жатышат, кара мына. Тияктан баштап полный водоохранный зона. Что такое это? Уят эмеспи? Адилет, көрдүңбү суунун үстүндө жаткандарын? Баягы кара, тетиги суунун үстүндө жатышат, мына кара. Мына. Суунун үстүндө жатышат алар балдырыч, көрдүңбү? А сен болсо жүрөсүң. Прямо арыктын үстүндө, көрдүңбү мына? Эмне, бул ачыкча жери барбы? Же бул эмне, мыйзамга баш ийбейби? Мындан чоң үйлөр бузулуп атпайбы? Кара, мына арыктын боюнда турат. Замир, сен бу жерге келип канча чай ичсең керек досуң менен? Мына карачы, мына арыктын боюнда турат. Эмне үчүн бузбай атасыңар? Эмне үчүн бузбай атасыңар? Эмне, ачыкча жери бар мунун. А эмне үчүн мындан чоң үйлөрдү бузуп атасыңар, муну бузбай атасыңар? Каналдын боюнда бекен? Салам алейкум. Кандайсыз? Жакшысызбы? Өзү кандайсыз? О, машина баары сизде го. Каякта мынча дүнүйө? Я. Жана прокурорский работник сизби? Ооба. Ушу көп айтат, баарына эметип кармайт экенсиз го сиз. Весь Ошту кармайт экенсиз. Айтышып атпайбы сизди? А эмне үчүн буякты бузбай атасыз? Өткөндө эле келип айтып кетпедик белек. Сиздики Анталия го буягы. Жок, ачыңыз, могуларды алыңыз. Могулар бүт өткөндө айткам сизди алгыла деп. Эмне үчүн албай атасыз? Сизге эмне, мыйзамга баш ийбейсизби? Алыңыз да анда, айттык го, тетиги көпүрөнү алгыла деп. Мусор болгондо өзү. Наоборот, мал кайра бизди жаптырган өздөрү заставить этип мага чейин. Жок, алыңыздар, могуну бүт алыңыздар, могуну алыңыздар, түшүндүңүзбү? Жабып калды. Жапканбы? Мынча дүйнө каяктан сизде? Товарищ прокурор, карасаңыз, төрт, беш машина турат. Бул жана жерге келдик, э? Э. Все, олар бүт алсын, тетияка чейин, түшүндүңөрбү? Мына водоохрана зонаны алып, тетияка чейин тазаласын, вообще койбосун. Бар мыйзам баарыбызга бирдей да. Эмне үчүн прокурорский работник болсо эмне болуп тур? Өзүнө да прокурорский работник болсо. Кара, могу бүт арыкка чейин чыгып алыптыр. Көрдүңүзбү? Сагыр Пашевич. Эме, могуларды көрдүңүзбү, водхоз? Булар да баш ийбейт сизге. Биз убагында акт түзүп, баардыгын список. Жок, түшүндүм. Сизге баш ийбейт да буларга. Биз экология инспекцияга тапшырганбыз. Алар штрафтарын алып, ошончо алып кеткен. Так, бүгүн Самирбек Башевич, шаар куруу, Мирлан, ким бар дагы? МАП. Бирдикте полностью до конца. Водоохрана зонаны карагыла. Канча? 6 метр? 6 метр. 6 метр тазалап, 6 метр. Полностью. Архитектор, көрдүңүзбү? Ооба. Самирбек Башевич, шаар куруу, Рысбек, Мирлан. Мына кара, каналдын боюнда турат. Бүгүн келип отметкасын коюп берейин, ар жака жылдырсын, түшүндүңүзбү? Все тосуп алыптыр бул, карачы. Минимум где-то 8 ачыш керек. Минимум. 8. Сен ким элең эме, досум? Адилет. Адилет. Вообще карабайт экенсиңер. Уялбайсыңар дейм да, досум. Уялбайсыңар дейм. Ушул силердин жумушуңар. Как это так? Уят эмеспи дейм да. Списогин өткөрүп бергенбиз. Жок, уялбайсыңарбы дейм. Кичине бир уят деген болуш керек, бет деген болуш керек. Эмне үчүн чыгып карабайсыңар? Эмне үчүн чыгып алып инспект этпейсиңер? Биз только предписание гана бере алат экенбиз да, башка колубуздан эч нерсе келбейт экен. Эртең инспекцияга өткөрүп беребиз, болду. Уят дейм. Кара, могу жаңы салып атат каналдын боюна. Карап чыгасың, комплекс эки жагын. Азамат, могундан баштагыла, түшүнөсүңбү? Мына бул жакта кыздар жакшы экен. Мына ушул суу менен до конца кетиш керек. Макулбу? Жаныбек Баевич, көрдүңүзбү, мыналар? Мына кашалар алынат, эмелер алынат. Могундан баштап до конца тияка чейин. Макулбу? Могу полный могу жылдыргыла, макулбу? Салам алейкум. Мына баштап полностью салгыла, макулбу? Полностью суунун үстүндө экен да. Я. Мына. Моюнга чейин ченеп чыккыла. Канча экен? 6 метр, 8 метр бергиле. Саламатсызбы? Салам алейкум. 7 метр. 7 метр. Ушу үйдүн сторунан баштап. Ошо жерге чейин алгыла. Предписание берип тазаласын. Монда айткыла. Кара, бул вообще эле Виталий живет. Мына болбосо вообще уят, бул уят эмес бул, карачы. Как это так? Жолго чыгып алыптыр го бул. Мына. Могу өрдөктөрдү да караш керек да, бизде агро барбы? Эми Адрес Шыналевич, агром каякта жүрөт? Мына өрдөктөрдү кичине ограничение коюш керек да, булар суунун ичине сыйып кичип эле эметип атат да. Макулбу? Салам алейкум. Ажыке, кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Жакшы дем алып турдуңузбу? Завтрак ичтиңизби, иче элексизби? Я. Ая, кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Так, ажеке. Мына водоохранный зона 8 метр мына бошотосуңар. Макулбу? Бүгүн архитекторлор келип, мына архитектор келет. Азамат Канович, менин орун басарым келет, Замирбек Баевич келип, эмесин коюп берет, мына мап менен биргеликте. Мону алгыла, макулбу? Ооба, навес тагыла. Ошо немеге чейин, створго чейин таптаза кылып коюп, мына эч нерсе турбаш керек. Биякта биз трактор менен жүрүп арык тазалайбыз. Кандайсыз, ая, жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Кыйналбай атасызбы? Жакшы. Кудай кааласа, тойлордо келебиз. Баптыр, жакшы. Ажаба, кандай? Жакшысызбы? Иште жакшыбы? Башка сиздики үй? Кандай, жакшысызбы? Башка тынчпы? Жакшы, альхамдулилля, жакшы. Ооба. Ооба, мынаны водоохранный зонадан 8 метр наракка жылып бересиңер, ооба. Макулбу? Мына тазалашыбыз керек да бизчи. Ооба. Эй, ошол жерге чейин карап бересиңер, макулбу? Ооба, кичипейилдикке тазалап бериңиздер. Ооба, бузуласыңар, ооба. Эми тазалайбыз да, арыктын боюн тазалап, водоохранный зонаны тазалайбыз. Арыктын ичин где-то 1,5-2 метр казышыбыз керек. Караң, арык толуп калыптыр. 8 метр. Бул жер сиздин жер эмес, ооба. Бул жер сиздин жериңиз эмес өзүчө. Сиздин жериңиз нар жакта. Нар жакта. Бул неменики? Жок, алган эмессиз, ооба. Бул жер сатып алган эмессиз, ооба. Сиз үйдү сатып алгансыз. Могул жерди сатып алган эмессиз, ооба. Ооба. Ооба, водоохранный зона сиздики эмес, ооба. Бул мамлекеттин жери. Саламатсызбы, эже? Ооба, ченеп бересиңер. Саламатсызбы? Кандайсыз, эже? Жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Эже, бул киши менин орун басарым болот. Бузуп тазалап берсеңиздер, могу арыкты тазалашыбыз керек. Экскаваторлор, техника жүрүш керек. Кемпир ооруса, мен карайм. Кемпир төшөктө жатат. Баласы кеткен Россияга. Мен түшүндүрүп айтам. Жок, эми Америкада жүрсө деле. Америкада жүрсө деле тазалаш керек болот, эже. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кандай, жакшы? Кирсем болобу? Бияк обрыв экен. Ну ладно, буяк калсын. Бул жака тийбегиле. Ай, обрывка тийбегиле, а то. Салам алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Өзүңүз кандай, жакшысызбы? Башка тынчпы? Өзүңүз кандай, кыйналбай атасызбы? Ажеке, мынаны ушу эмеге Биздики бош. Балды. Все, Биздики бош, биз чыкпайбыз, мен билем. Ооба. Тартпай эле койчу, менен баары бош. Ооба. Мону алып бересиз. Аласың. Балды. Ну, карайсыңар. Мондагы где-то бир 3 метр кеткиле го дейм, э? Кара, мына вообще үстүнө бетон куюп алып тур. Үстүн кара. Жума меден. Оған қарасаң? Я. Мына вообще эле көчөгө чыгып алыптыр, уят кылайбы дейм да, иә. Ай. Чыңгыз Айтматов мага карай экен. Чыңгыз Айтматов. Патерине бизге өттү. Чыңгыз Айтматов. Сиздики? Катке чогуу келесиңер азыр. Жылдыгылар, түшүндүңөрбү? Так, могул жерден кетип бир ушул жака чейин кеш керек экен. Салам алейкум. Кандай, жакшысызбы? Сиз жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Мен шаардын мэри болом. Булар менин орун басарларым. Могу каналдын боюнан 8 метр суу корук зонасын бошотуп коюшуңуз керек болот. Макулбу? Ооба. Водоохранная зона. Я. Ооба. Жок, мына жерде, мына жерде. Ооба. А боюнан ченейсиңер да? Ченеп. Я. Арык почти толуп бүтүптүр, а? Арык толуп бүтүптүр. Бул баш жагы каяктан келет? Озгурдан келет, э? Ну хорошо, макул, а могу тазалабайсыңарбы? Я, могу тазала хотя бы. Я. Мурунку жылы тазалаган. Кана тазалаган? Бөлүп туруп тазалайбыз. Бул 10 жыл, 30 жыл болупту тазалабаганыңачы. Бул часть нар жагын тазалайбыз. Карачы, не то что 2 жыл, 10 жылдан бери карасаң, бул кантип тазалагансың муну, карачы. Кара, эч неме, мына карачы. Сен вообще, силердин отхоз кереги жок ишкана экенсиңер да. Жок, кана тазалаганыңар? Жок дегенде бактарды кыйып, тазалап, ну хорошо, тазалап, кантип тазалайсыңар? Трактор кантип жетти? Бул жер өтө терең эмес, бул жерлер. Оларды бир сыйра кыйып алыш керек, анан тазалаш керек да каналдычы. Эртең буяка ачсачы, эмне болот? Мону көрдүңүзбү, тазалаган дейсиз. Кана тазалаганыңыз? Даже мына толуп бүтүп туруп арык, Адилет. Кантип тазаладыңыз муну? Карасаңыз, кантип тазалап, кантип трактор жылды? Ал үчүн сиз биринчи тазалаш үчүн могул бактарды кыйыш керек, тазалаш керек, эки чекесин тазалап, анан трактор жүргөндөй кылып тазалап, муну кантип тазалады? Тазалаган жоксуз да сизчи. Жөн эле ачыгын айтпайсызбы? Тазаланбайт бул. 30 жылдан бери ушинтип калып кетти, кароосуз деп эле айтпайсызбы ачык элечи? Эмне кыласыз калп айтып? Жок, тазалап. 2 жыл мурда тазаласаңыз, кана бактар 2 жыл ушинтип өсүп кеттиби? Жок, бирөөнүн дарагын кылсак, бизден милицияга берип. Муну тазалаш керек да, арыктычы. Кыдыра беребиз өздөрүнө. Мына бир 2 жылда уже мына жака агат, бияка суу чайыт, эмени, ХБКны, Юго-Востокту полностью суу чаят. Муну тазалаш керек да, тууганым. Мына караңызчы, мына толупту арык мына. Почти арык жок, Адилет, карачы, мына это уже ашат азырчы. Мен просто сизди бул жерде тилде урушкан жокмун. Эгер силердин колуңардан келбесе, мэрияга кайрылсаңар болот да. Урматтуу мэр, ушундай опасность бар, канал толуп калган, эртең суу келсе, мону Юго-Востокту суу чайыт, ушуну бир жардам кылсаңыздар десеңиз, биз службалар менен келип, молор полностью формовка кылып, тазалап, эки чекеди четип, мына караңыз, мына. Канча чыгат азыр мына? Колуңузду салыңызчы. Колуңузду салыңызчы, эңкейиңизчи, эңкейиңиз канча? Жок, эңкейиңиз. Жок, сиз өзүңүз эңкейиңиз. Ай. Канча чыгыш керек, допустим, суунун тереңдиги? Мынакей. 60 бар. 60 бар. 1,5 метр болуш керек беле? Бери дегенде. 1,5 метр болуш керек. Адилет, мынакей көрдүңүзбү? Менчи бул жерде сизди тилде урушкан жокмун. Буяктачы Юго-Востокто канча эл жашайт эме? Сооронбек Алматович. 60 миңдей бар. 60 миң элди буякта суу чаят. Ошого я беспокоюсь, понимаете? Мына караңыз, толуп калды. Ушуну казыш керек да, Адилет. Ушул арыкпы? Арык эмес да, бул карасаңыз толуп бүтүптүр да. Ушуну айтып атпаймынбы, эме, тууганым. Бул жакта акыркы бир 50 жылда киши баспаптыр. Я. Кара. Бул жак өзүнчө эле эме болуп калыптыр, джунгли болуп калыптыр. Джунгли экен. Эме. Жаныбек, джунгли болуп калыптыр. Акыркы бир 30 жылда эч ким баспаптыр да, карачы. Я. Мына кара. Мына карачы. Ондан тетек чейин аласыңар. Я. Мына бул жерди тазалапсыз. Я с вами не спорю. Мен, Адилет мырза, мен реальный кишимин да. Мына тазалагансыз буга мен көрүп турам көзүм менен тазалаганын. Я. Тазаланды. Ооба, мына жагы тазаланбаптыр. Ушул жерди бир 10 метр тазалап коюпсуз. Жок, ушул жерден көпүрөгө чейин мына жакта тазаланган. Ай. Элди суу чайсын, юго востоктучу. Сизди эч ким сөкпөйт. Сизди эч ким сөкпөйт. Сиз чекеде калып кетесиз. Баары мына бизде мэрияны сөгөт. Мынакей иштебейт, кылбайт. Мына жакта бир аз тазаланыптыр, э? Бияк өзүнчө жайлоо го. Кой, мал, тоок, кара. Ай, кара. Койлор, тооктор. Муну жылдырасыңар биякачы. Ай, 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 ай. Жүрөгүң ооруйт да, жүрөгүң ооруйт. Кайран Ош. Полный антисанитария, карачы. Могу кара. Прямо каналдын жээгинде. Кара могуну. Так, могу суунун үстүндө турабы үй. Салам алейкум. Кандай, саламатсызбы? Я. Водоохранный зонаны алса эле экен, а? Могу тапчанын алып коюңуз. Ооба. Тапчаны алып коюң. Мында сизге караштуубу? Ооба. Алыңыз мону. Мындай үйдүн стору менен. Деме, тууганым. Мына суу үйдүн стору менен могу жакта мыналарды алып тазалап коюңуз, макулбу? Ооба, алыңыз. Ошол заборду алса болду экен, а? Могу тийбей эле койгула. Берирээк. Ар жак бет ачылабы? Ачылат, а? Ооба. Могуну алып эле коюңуз эми. Ооба. 8 метр. Мына боёмду көзгө тийди да. Я. 4 метр. Боём деп аталат кичинекей каналда мынау. Мына немеден мен мынаны салып атканда айткан алгам да. Мына Баткоз. Баткоз, сен уруксат бердиң беле? Баткоз кана? Уруксат берген дейт. 4 метрде уруксат алган дейт сенден. Ошондойбу? Эч кимге уруксат берген эмеспиз. Эми документ бар менде. Да, хорошо, документ болсо көрөбүз. Бошотуп коюңуз. Могу карачы. Могу акыбалды кара. Я. Кара, жеке менчик иштетпейт экен да бул, көрдүңбү? Лучше мэрияга өткөрүп берсе, садик жетишпейт бизде, мектеп жетишпейт. Карачы, кандай кооз жер экен, а? Могу кара. Эмне деген татынакай здание экен. Бизге садик жетишпейт. Я. Мектеп жетишпейт. Жок дегенде мону тиги поликлиника кылып койсок болот, либо эме кылып койсок болот, жанагы жатакана кылып койсок болот. Балдарды жакын лагерь кылсак. Лагерь кылсак болчу да экен. Же өзүнө жок, же элге жок. Я. Сөөгү таза экен. Таза. Сыртын ремонт кылабыз, эшик терезесин алмаштырабыз, чатырын алмаштырабыз. Бул чатыр эле жакшынакай экен, карачы. Эмне деген здание, карачы. Бул эми мамлекеттики да бул. Бул жеке менчикке за копейки приватизировал и карабайт. Так, бул кимге караштуу мүлк экен? Аянтын. Я, ооба, Аянтын. Эмесин, форма собственность тактап бериңиз. Бул эми бул мэрияныкы да, мурда мэрияныкы болгон да. Кара, же өзүнө жок, же элге жок, кара, татынакай кылып кооздоп, оңдоп, садик кылып коебуз, либо бир пансионат кылып коебуз, либо бир лагерь кылып койсо болот экен. Кара, суунун боюнда экен. Мурда лагерь болгонбу? Турбаза болгон. Вот видите, кара, же өзүнө жок, же элге жок. Бугачы анын бир тыйыны кеткен эмес да, бул мамлекеттики да. Мамлекетке өткөрүп алышыбыз керек муну. Мэрияга өткөрүп алыш керекпиз. Тактап бериң. Я. Сары Челектегидей турбаза болот. Турбаза, тем более. Могу зданиясына кошуп алыш керек. Карачы, никому не нужно. Кара. Социалдык объект болгондо кандай? Я, социальный объект болгон да. Так, эмени, Айзада, социальный объект билесиң да, эмеге, жеке менчикке берилбейт, ооба. Приватизацияга не подлежит. Поэтому он бүгүн срочно карап, чогуу алып баргыла, макулбу? Могу шаардын так центри могул жер, караң. Бул жерде, карачы, фонтан болгон экен, тетиги аябай эмеси таза экен. Какой-то бир какой-то нерсе. Ооба, лагерь кылып койсок болот. Конечно, лагерь кылып койсок. Так жалко, да? Я. Могу суунун бою экен, карачы. Эмне деген здание кор болуп жатат, карачы. Эмне деген здание кор болуп жатат. Я. Үч этаж экен. Бир, эки, үч, подвал менен төрт этаж экен. Кеминде бир 300гө жакын номер барчы. Могун азыр рыночный баасы бери дегенде бир 2 миллион доллар турат. Бери дегенде. Экологичный зона. Экологический зона, таза. Мына эми юго-востоктун үстү экен. Жүрөк ооруйт да, карачы. Ушул киши өзүнүн акчасы келип, бели ооругандачы, өзүнүн акчасы кетип, бели ооруганда монтип карабайт болчу да. За копейки приватизировал, за одного тыйына. Теперь мына өзүнө жок, же элге жок. Мына элге, мэрияга өткөрүп алышыбыз керек муну срочно. Мына мэрияга кызмат кылат. Же садик жок, же пансионат жок, эчтеме жок. Мэрия бездомный да. Мэрия бездомный. И обслуживаем еще кылат. Ооба. Еще и обслуживаем. Суусун, мусорун. Срочно неме, Адилет, Айзада, иш алып баргыла, кызым, макулбу? О, кыргыз үй менен экен, атаң көр, могун кара. Могун кара. Кандай сонун болгон экен. Я. Я. Могу лестницасын оңдойбуз, болду да. Талкалап бүтүптү уже бул. Баягындачы. Бул ушул эменин, пансионаттын зеленый зонасы болгон экен да. Для отдыхающих. Я. Для отдыхающих. 30 жылдан бери каралбай калыптыр да. Союз таркагандан кийин каралбай калганда бул жерчи, и все. Так жалко. Мына так центр экен да, могу жерде кирип кетет экен да. Я. Урматтуу жетекчилер, бүгүнкү рейдибиз ушу менен аяктады. Тийиштүү службалар, Замир Павлович, в основном сизге тапшырма болду. Сиз кадастр, архитектура, МАП, ОМС и юристтер чогуу иштегиле. Так, могу здание боюнча, мына турбаза боюнча бул абдан эмеси, состояниясы начар болуп калыптыр. Эми бул жеке менчик болсо керек. Убагында бул за копейки приватизировал, за тыйын. Эми муну кайтарып өткөрүп бериш керек мамлекеткечи. Мамлекет өткөрүп бериш керек. Же өзү карабайт, же элге бербейт. Бизге эмеге, мэрияга садик жетишсиз, поликлиника жетишсиз, жанагы инвалид балдарга я реабилитациондук центр жетишсиз. Могул жер татынакай кылып, мурда турбаза болгон экен, тет ягында зона отдыха бар экен, аны татынакай кылып кооздоп, оңдоп. Муниципальный пансионат кылып койсок болот. Мына биз шаарда келип дем алат, эс алат, прибылеприносящий, пайда алып келе турган ишкана болот. Ошону бүгүн сүйлөшүш керек, урматтуу жетекчилер. Монун баардыгы монтип калбаш керек. Бул эми 30 жылдан бери бул караган эмес, 30 жылдан бери караган жок. Бул ему не нужно, понимаете? Муну ал бир тыйын акчасы кеткен жок. Жана кыргыздар айтмакчы, мунун бели ооруган эмес. Баардыгы союздан калган мамлекеттин мүлкү. Бул ушу мэриянын мүлкү, шаардыктардын мүлкү. Шаардыктар кайтарып бериш керек. Бул жердечи кооздоп, оңдоп, мощнейший кылып пансионат кылып коебуз. Весь Ош шаарычы могу жерге дем ала турган кылып кооздоп коебуз. Мону оңдоп, тетияктарын оңдоп, тетиги зеленый зонасын оңдоп, кооздоп, сууларды, үстүнө канал бар экен, суу агызып койсок, мояка чейин аябай кооз болуп калат. Багы бар экен мынакей. Ушул жерде мэрия калышка аракет кылыш керекпиз, түшүндүңөрбү? Сиз катуураак иштеңиз, бул мага тактап бергиле, кандай болот, макулбу? Так, азыр саат 8ге, урматтуу жетекчилер, жумушка барабыз. Жумушка барып, биздин беш эмебиз, чогуу иштеген биздин коллегалардын туулган күнү экен, аларды куттуктайбыз. Куттуктап, ВКСке Салтанат Абдуллаевна өзү катышат. Биз сразу, Замирбек, сиз, архитектор, кадастр эмелер болуп, тиги Ош базарына барып, эл менен жолугуп, жанагы келечекти көчүрөлү, макулбу? Ошол жерде катуураак бүгүн келечекти көчүрүп, элдер менен жолугуп, маселесин чечип берели. Хорошо, бүгүнкү рейд ошо менен аяктадык. Кана, Ажеке. Кечээ тербес ак менен кайтып, шаарыбыз өнүгүп, алдыга жылып бара берсин. Аллаху.